Абдиламит Матисаков. Атамды көргөн өлбөсүн. Аңгеме. Аңгемени окуган, үндөштүргөн Эрнис Кыяз. Үйүбүз жогорку көчөнүн эң башында. Автобус үч көчө ылдый дүкөндүн оозуна токтойт. Айылыбыз чоң, узун-узун алты көчө. Автобус бир жерге, дүкөндүн оозуна дебедикпи? Мына ошо бир жерге токтоп өтөт. Биздин көчөнүн аксакалдары үмүт кылышабы кээде: «О, шопур бала, каарыганда кыйраңдатпай жогорку көчөгө бир токтоп кой, кемип калбайсың», – дешип калат. Анда автобус менен бир болуп келаткан кары картаң жаалап, шопурдун ордуна өздөрү эле жоопту катырып коюшат. «Э, ысыгында ушул жерден эле түшүп калсаңарчы. Же папаңга кошулуп барып тамаша кылып келесиңерби? Э, көтөр чыптаңды, кадам сайын сага токтотуп жүрөлүбү?» «Ыбба, зәкүнчүлөр ай, өкмөттүкүн өзүнүкүндөй көргөн ушулардыкы жаман өттү», – дешип, мукураган коңшуларына оор чыпталарын көтөртүп, дүкөндүн оозунан түшүп калышат. Биздин айылдын өзүнө өмүрү автобус жүрбөптүр. Илгери жүрбөгөндөн кийин азыр да жүрбөйт да. Ноокатка, базар учарга келип алышат да, жогору өткөн үч автобустун оң келгенине отуруп кете беришет. Дүкөндүн оозуна токтогондо үндөбөй түшүп, алты көчөгө тарап кетишет. Үндөсө эле эмне угаарын эшиттиңиздер го. Автобустан түштүм. Дүкөндүн маңдайындагы чоң талдын түбүндө биздин чалдар күнөстөп отурушат. Ооба, биздин чалдар. Бир жылдан бери былк этишпептир. Баягы айылга келип, кайра кетип баратканда да ушул картаң талдын түбүндө күн чубактап отурушкан жарыктыктар. Ошондо да ата-бабалардын эрдик уламыштарда калган тарых баянын эрмектеп, бири айтса бири тыңшап отурушкан болчу. Азыр да ошол кепти нечен-нечен өмүр аттап, тилден тилге оошуп, кунары кетпеген зирелүү сөздүн аягына чыгыш элек. Моокумдары кан элек. Эңилип бир чекеден кол бердим. «А, кимден олосуң?» – деди артык абам сунган колумду кое бербей. Өткөн жылы да колумду кое бербей ушинтип сураган. Мени эмес, биринчи ушинтип атамды сураган. «Мурзанын», – дедим да, өңүмдөн тааныбай жатабы, көз курчум окоп калганбы деп ылдый эңкейем. Эңкейем да атамдын атын бир жылдан бери биринчи сапар бирөөнүн сураганына, биринчи сапар атамдын атын адамдарга угуза атаганыма жетине албай, карынын, атамдын тең тушунун шадылуу колун билинер билинбес кысып коем. «Кимдин дейт?» Артык абам жака белинен жана сурады. «О, мурзанын уулумун дейт. Комузчу мурзачы, жогорку көчөдөгү». «А, мурза сопурунбу? Бечаранын балдары ишке жарап калган экен. Пурунзада жүргөнсүң го». Баш ийкейм. Күлөм. Бир жагынан ичим ачышат. Атамды көптөн бери азыр эстеп жатпаймынбы? Колумду кое берсе, калгандар менен да учурашсамбы дейм. Колумду кое бербей жарыктык. Көрсө колумду кармаганы атамды эстеген экен. «Э, атаңдын көрбөгөнү калдыбы силер?» деп жүрүп. Силерди ич жетиштеп чоңойтtu, ер жеткизди эле. Уулумдун окуусу жакшы, кудай кааласа, бүтсө чоң болот деп калчу бечара. Ошонусу сен турбайсыңбы? Өмүргө там бересиң. Ыргыткан таш экен зуулдап. Э, баягы эсиңдеби, Нурмат? Сол ныптасында отурган момун абаны мөрүсү менен секин түртүп койду. «Ушу баласынын бир нерсеси газетке чыгат. Ошону сен жаздың беле?» Баш ийкейм, колумду кое бербейт. «Ону бу жогорку көчөдөгү Исматтын балдары көрүп окуп бергенби, же бир жерден өзү укканбы? Өйүздөн бирөөнүкү той берип калат. Ошол жерде отурсак Исмат кырчаңгы жөндөн жөн эле сөз чыгарбадыбы? О, арба курган эмне дейт десең, бу мырза уулум чоң болот окуусун бүтсө деп оозуңдан түшүрчү эмес элең. Онуң сени далдалчы комуз чертип талкан чогулткан, бирөөнүн келишин кайтарган. Дагы эмне бала кимдин дубалын урган деп газетке таза келекелеп жазып турго. Бала дегенде ушундай болобу? О күндөрдү да көрдүң, танап элең. Жакшылыгыңан ошенттиңби? Жокчулук кыста ушу балдарын деп жүрдүң, көргүлүктү көрдүң. Жаза турган нерсеси түгөнүп калса да, атасын жазып эмне кылат кысталак? Андай баланын баарынан жогу дебедиби элдин ортосунда? Атаң сөзгө чыйрак эле бечара. Бош келбеди. Эй, Исмат, Бала жазса, атасын жазыптыр. Же о күндөрдү көргөнүбүз жалганбы? Ого көп жиниң келбесин. Саткайыма сары деп коюп жүрө бер, деди жумшак гана. Биз ошол жерде отургандар: «Жазма ичинде жүргөн бала экен. Жазса, атасынын кадыры. Ушунчабыздын ичинен жалгыз Мурза газетке чыгыптыр. Сан миң адам окуйт экен. Баланыкы туура. Атам бизди ушинтип баккан экен», — деп жигери эзилип, мээнетти билип жазып атпайбы дедик. Ошол уулу сен турбайсыңбы? Жаза бер, балам. Колуңдан келсе, атаң жөнүндө дагы жаз. Анын көрбөгөнү калган эмес. Башкалар жөнүндө, эл жөнүндө жаз. Шу ишти кыласың деп пешенеңе жазганда, деп туруп колумду кое берди. Чалдарга тегиз кол берип учураштым. «Атаң жакшы киши эле. Орозо айында үзүлдү», — деди Нурматова. «Базардан калчу эмес. Көчөт эле сатып келе берчү бечара. Ошолору болдубу?» — деп сурады Максыт кары. «Өткөн жылы бирин серин гүлдөгөн экен, быйыл өрүктөрү мөмөгө кирди дешти. Өзүм көрө элекмин», — дедим. «Атаңдын турагына астайдил көз салгыла, балам. Эртеби кечпи келип отурар жериңер ошо жер. Ата жайы деген ыйык келет», — деди Төрөканова. «Газетке канча нерселер жазып жүрөт, ошону кантип билбесин?» «Билеби, билбейби, айтып коюш биздин моюндагы иш. Атасы менен бир өстүк, бир жүрдүк», — деди Төрөканова. «Атаң экөөбүз ашын элек. Жакшылыгын көп көрдүм. Бирин эле айтып берейин, угуп тур. Бизди дагы көрөсүңбү, жокпу, айтыш кыйын», — деди Рахман Аяш атам. «Согуштан кийинки жылдар. Сыртта 15ке жакын киши орокто жүрөбүз. Күздүн күнү. Күн жаныбар куйкалайт. Оокат тартыш. Бирткеден загыра нан берет. Күн алыс, ысык оокат. Ал дагы болсо, болбосо жок. Айлап жатып туруп эгин оробуз, боолайбыз. Катын бала чака алыс, жүдөгөндү айтпа. Иштен ким жүдөйт эле? Айылда калган бала чаканы ойлоп санаа тынчыбайт. Күндө норма деп коет. Нормасын бизге окшогон алды күчтүүлөр эле толтурбаса. Бир күнү кечкурун чоң казанга күрүч шөөлө жасадык. Күрүчтү 300 бардай салган экенбиз. Канча от жаксак дагы, күрүч тирик туруп алды. Акыры болгон суубузду куйдук дагы, отту ич кетпей баягыны кайната бердик, кайната бердик. Кийин күрүч кичине жумшарып, оокатка окшоду. Казанды оттон чыгарып ортого койдук. Түн, ай чыга элек. Казанды тегеректе 15ибиз тең кыпчылышып отурабыз. Жолборс аба раматылык. Силер дагы көрүп калдыңар окшойт. Кечээ жакында эле өттү. Жүдө зор киши эле. Ат ордуна арабага кошо турган. Ошо бечара «ха» дейт. Дегенде эле колдор казанга чап жабышат. Жеткенибиз күрүч чеңгелдейбиз, жетпегени, үлгүрбөгөнү кийинки «ха» дегенди пайлап турат. Жана «ха» дегенде экинчи катар кол салат. Ысык казан, күрүч, анан ысык. Кол менен ооздун күйгөнүнө карайсыңбы? Кайра курсакка бир нерсе түшүп калса экен деп ынтыласың. Тоба, эми ошондо түртүшүп таламай менен жеген шөөланын даамы аңгизгече таңдайымда турат. Жеп бүтүп жатып калдык. Баягы туздуу күрүчтүн суусатканын эми көрүп ал. Уйку качты. Каныбыз катып атса, кимдин көзү илинет? Кургак илебин жалаган эле адам «суу эле суу» дешет. Суунун болушун казанга куюп салбадык беле? Ээн адыр, ал кезде карышкыр күч алып кеткен. Калп айтпасам, 15 чакырымдай жерден Коччан дайрасы агып өтөт. Кулак төшөсөң, шаркыраган шоокуму угулуп турчу. Амалыбыз түгөнгөндө отуруп бердик. Бир маалда жаны жаннаттан болгур: «Ушу сенин атаң келиптир». Анда бой жүргөн маалы Жолборс аба менин жанымда жатчу. Ошого келиптир. Бечара эмне дейт десең: «Жолборс аба, ушу адамдардан бир дуба алып бериң, сууга өзүм барып келейин», — дейт. Көзгө сайса көрүнгүс ээн адырда ушундай деп турат. Кой, кырсыкка кириптер болуп жүрбө. Өлбөйбүз, таңга чейин чыдасак, бир амал табылар деген адам чыкпады. Тилибиз оозубузга батпай, көзүбүздөн бир уртам суу учуп турат. Суунун азабы кыйын болот экен. Жолборс аба ордунан турду дагы: «Кана эмесе, ушу кембагалга бир дуба берели. Ушу бечара дагы агарсын, көгөрсүн, Кудай максат талабын берсин. Кимге сүйлөсө, жылдызы оттон ысык учурасын. Сууга кетип баратат. Өмүрү суудай тунук болсун, ылайым, оомин», — дегенде тургандар чуркурап бата тартышты. Барбалаңдап сүйүнгөн атаң азыр дагы көз алдымда турат. Эки пайчасын түрүп, эки челекти колуна алып, түн жарымында жылың айлак дикилдеген боюнча бечара жүрүп кетти. Таңга жуук, жерге жарык түшүп түшө электе, сууну алып кирип келди. Ташка бутун уруп, тамтыгы жок, суу жыгылыптыр. Сууну баса калдык. Ошондой жакшылыгын көргөнбүз атаңын. Көзү өтөр өткүчө ар кайсы жерде ошону кеп кылып жүрүштү. Кем болбоду. Силерди көрдү, азамат чыктыңар. Тарбиясы да бечеки кетпептир. Келгениңде учураптыр. Атаң тууралуу сөз түгөнбөйт. «Ха, эми жолунан калбасын, кой, барсын», — деди Сатыбалды абам. Агаң жүрөт эл катары, бала чакасы менен. Кечээ магазинге ун түшкөн. Бир чыпта ун өңөрүп кетти. Каякта жүрсөңөр дагы эсенчилик болсун. Ошонун өзү зор дөөлөт. Хэ, мурзанын өзүн тартыптыр. Куюп койгондой. Максыт карыны ээрчип отургандар баш көтөрдү. Атам жөнүндөгү сөзгө териме батпай сүйүнүп тургам. Атам жөнүндөгү сөзгө териме батпай сүйүнүп тургам. Чекемен тер чыпылдап. Эсимден чыга түшкөн, унут калган аялуу сезим козголуп, жүрөгүмдү утуру кысып коет. Атаңа окшош экенсиң деп шуга чейин мага бирөө айткан эмес. Сүлпөт сүрмөн атамды көрүшүп, акыл кеби менен далымдан таптап, бешенимден сылап узаткан карыяларга улам улам кылчактайм. Ар кимиси эңкейген калыбында эзели түгөнбөс, урпактардан урпактарга уланчу адамдын адамдыгы тууралуу, жакшылыкка жакшылык менен жооп бер деген санжырага баш оту менен кирип кетишкендей. Ошо менен өмүр кыскартышып отурганын билишер бекен? Атамды көргөн өлбөсүн деп ичимден алардын тагдырына жалынып кетип бараттым. Өзүмө өзүм түшүнбөйм. Өзүмчө эле кусаланып, үйдө тура албай, эртеси эле күн чыга электе эч кимге көрүнбөй, айыл четиндеги көрүстөнгө келдим. Издеп апамдын бейтин таптым. Төбөсү бастап, өткөн күздөн калган куураган чөптүн арасынан жашыл майсан көгөрөт. Шүйдүрүм жалтылдап, чыгып келаткан күндөн көзү уялат. Сага бир сыр айткансып, сенден сыр сурагансып, көрүстөндү бойлоп өскөн талдарда шакылыктап сагызган жүрдү. Көзү өткөндөр ичинде кеткен арманын ушу сагызгандарга айтат имиш деп жүрүшөт. Атамдыкын оңой таптым. Бейитине бирин серин какым чыгыптыр. Кыбыла беттеп турдум эле, атам колун арткансып, апам ийнимден таянгансып көтөрүлүп келаткан күндүн табы желкемди чымыратып келатты. Жарыкчылыкка бине кылып, сага өмүр энчилеген адамдардын мүрзөсү жаныңда өзүң менен өзүң калганда, демейде эч нерсе капарга келбеген текебер, иленди көңүлүң чыйралып, каяктарга сабалабайт. Сен жашаган шаардын шашма турмушу алдына салып кубалап, бири бүтсө бири калган көр тирилик көк желкеден басканда, туулган жер эмес, айылдаштарыңды, урук тууганыңды эстегенге чолоң жок жүргөнүңдө, болор болбос кыжы-кужуга салчалык чекилик үчүн кан кызытып, бири-бириңе үрпөңдөшүп, араздашканың менен апталап жүдүйрүшпөй жүргөнүңдө, сенден те алыста, сенин киндик кан тамган жериңде калган эки бейиттин ортосунан куюн көтөрүлүп, саратан жайдын айлуу түнүндө чегитке чырылдап, күзүндө жамгыр, кар чапкындап, кышы борошологон карга көмүлүп, көктөмдө арасынан тирүүлөр күткөн жаздын жели ойнорун, а тегерегинде жашоонун кыскалыгын, кымбаттыгын кабарлап, жүрөк сергенткен каргалардын каркылдагы жаңырып турарын, а садагасы кетейин мезгил дегениң чым жаздангандардын үстүнөн да, сен күнүн көрүп жүргөн калың журттуу калаанын үстүнөн да тең арымдап, жүрүшүн арбыта берерин жан териң менен туят экенсиң. Туят экенсиң да, көөдөнүңдү арман, кусалык аймалайт. Жүксүз кетирген убактыңа, тириликтин чү деген жагына жүрүп берген көңүл чөөктүгүңө азга топук кылып, азга гана алымсынган ала көөдөндүгүң үчүн өзүңдү өзүң жекиресиң, жек көрөсүң. Апамды бул жерге алып келген күндүн эртесин атамды ээрчип көрүстөнгө келгенибизди эстейм. Ошондо атам да мага окшоп, жерден башын көтөрбөй, кыбыла беттеп турган эле. Ошондо өмүр сапарын бирге караткан адамын жерге берип, канаты кайрылганда чөгүңкү көңүлү каяктарга чабыттады экен. Саналуу жылдардан кийин ушул жердин укумдай жери өзүнө энчиленерин жүрөгүнүн башында туйду бекен? Мүмкүн, атасын, чоң атасын, балдарын ойлоп, ошондо желкесин тиктеп отурган балдары да кийин муштумдай бейитине чөк түшүп, көздөрү каканактап, ата мээримин, ата кадырын, ата карызын эстешерин ойлоду бекен? Сураган эмеспиз. Сураган күндө дагы ооз ачмак эмес. Көрүстөндүн кыйчылдаган эшигин жаап, зымын чырмайын деп калганымда: «Эй, бала, жаппай тур», – деди бирөө аркаман. Карасам, кышылдап бирөө дөбөгө чыгып келатат. Айти абаны тааныдым. Айти багбан. Чөнтөгүнөн кызыл алмалар үзүлчү эмес. Жоош момунун ыңгылдап, жактырган балдарга берчү. Мен өңдүү кутурган, таманы жеңил балдар колунан бир дагы кызыл алма жебеди. Жаман көрчү. Алма уурулар деп эки үчөөбүздү тим эле көрөйүн деген көзү жок болчу. Этек этек кызыл алма уурдаганыбыз менен баары биригип, багбандын колунан алган бир алмага татыбайт эле. Чоңоюп, эр жеткиче анын колунан алма алып жебей, өз жолубуз менен кете бердик. Азыр деле бербейт деген ой кылт этти. Төбөсүндө үрпөйгөн кашын баскан илгерки көзгө тааныш чыйбаркыт тебетей, насыбай саргайткан маңдайкы жалгыз тиши дагы эле алдыңкы ээрдин аттап, арсайып чыгып жүрөт. «Кимдин уулусуң? Тааныбай атам». Айти багбан көрүстөндүн оозунда туруп сурады. Сүйлөсөм, өзүмдүн үнүмдү өзүм тааныбайм. Добушум каргылданат. «Ха, атаңа келдиңби?» – деди. Баш ийкейм. Илгери той берген адамдын эшигинде атамдын эшигине учкашып кетем деп күтүп турсам, сыртта кызмат кылып жүргөндөр: «Атаңа келдиңби?» – деп сурай беришчү. Уюм жок. Аркандаган жеринен казыгын сууруп кетиптир. Көрүстөнгө кирчү эле, көрүнбөйбү? «Жок, аба, уй-пуй көрө албадым», – дедим. Үнүм өзгөрүп калыптыр. Өпкөм көөп калыптыр. Ылдый жүгүрүп түшүп кеттим. «Хоу, хоу, хоу, хоу», – деп Айти аба уюн көрүстөндөн издеп жүрдү. Жок дегениме ишенбей, тээ бүлбүлдөгөн балалыктын көз күйгүзгөн кызыл алмасын кызыгында ала албай, турмуш деген чоң дүйнөнү көрөм деп кете берген боз баланын айтканына мына азыр дагы ишенбей, жарыктык уюн издеп көрүстөндө жүрдү. «Хоу, хоу, хоу, хоу». Баягы сагызган дагы шакылыктады. Аңгеменин автору Абдиламит Матисаков. Аңгемени окуган, үндөштүргөн Эрнест Кыяз.